Жолдошум мени аябай капа кылат, жакшы сөз айтпайт. Мен эч кимге айта албай, сизге жазып жатам. Сабыр менен жашап, өмүрүм өтүп жатат дейт. Туугандар, биз Кудайга шүгүр дешибиз керек. Алла Таала бизге ислам динди берди. Пайгамбарыбыз өзү үлгү. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам аял кишиге, аял затына өтө боорукер, өтө ырайымдуу. Алардын ошо көп сүйлөгөнүнө, алардын анча мынча кемчилдиктерине сабырдуулукка чакырып кеткен да. Ошон үчүн мына жерге ыраазы. Эми сиздин өмүр жолдошуңуз болуп аткандан кийин эң жакшы сөздү аялыңызга айтышыңыз керек, эң жакшы мүнөздү аялыңызга көрсөтүңүз. Пайгамбарыбыз айткан: «Хайрукум хайрукум ли ахлихи», силердин эң мыктыңар аял бала чакасына жакшыңар деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү.